Эргеш Мейманов орто мектебинин 9-А классынын жана класс жетекчиси Нусупова Наранын сиздерге арнаган куттуктоосу. Түмөн түйшүктүн ээси болгон урматтуу агай эжелер, кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Түйшүктүү эмгекте талыкпай, жаш муундарды тарбиялап өстүрүүдө сиздердин ордуңуздар эбегейсиз зор. Сиздерге чын ден соолук, ишиңиздерге чыгармачыл ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, мөмөлөрүңүздөр ар дайым жемиштүү болсун. Мугалим бул бир мөмөлүү дарактай, тамырында билим суусу аккандай, табиятты жаш муунга таанытып, талбастыгы ташка тамга баскандай. Баалайлычы мугалимдин кадырын, мертебесин, зоболосун, сабырын, мүрөк суудай аруулукту ыроолойм. Мугалимдер аман болсун ар дайым. Мугалимдик бийик кесип чынында, илим жатат анын түпкү сырында. Ак эмгегин даңазалап жазышкан канчалаган калемгерлер ырында. Көрсөм дагы тоонун тунук булагын, көрсөм дагы жаздын күлгүн убагын, сезимимде булак, жаз, күн сен болуп, жүрөгүмдө тиккен кызыл тууларың. Көз алдымды кыроо чачың басканың, кыял жорук шашпай сулуу жазганың. Мен балапан канат жайсам алыска, өзүң болдуң кең жол учаар асманым. Окуткан, окуттурган, азга да тобо кылган, жакшыга эшик ачып, жамандан тосуп турган, ар жыл сайын мекенге мекенчил уул кыздарды кошуп турган, мезгилди зардаган, мерченден түз аттаган, өлкөнүн тагдыры үчүн өмүрүн тактаган, бакыттын даамын сезип, балдарды жакшы көрүп кучактаган, билим берип, окуучуга үйрөтүп, талыкпастан ар теманы күндөтүп, акыл айтып, ар бирине нур чачкан айкөл асыл адамзатсың, мугалим. Урматтуу, кымбаттуу, сымбаттуу биздин сүйүктүү мугалим эжелер, агайлар, сиздердин бүгүнкү мугалимдер күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сиздерге кааларым узун өмүр, чын ден соолук, бакыт, таалай, кубат, жашоо жана ошондой эле дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм. Болбос кайнар булак. Мугалим сулуу гана арча дарак. Мугалим жарык нурун кенен чачкан. Мугалим кылымдарда өчпөс чырак. Мугалим илим билим жоон самал. Мугалим жаштар үчүн сыймык тагат. Мугалим мөмө жемиш дарак бизге, жүрөктө түбөлүккө ардак талат. Мугалим ата энедей мээрим төккөн. Мугалим көзүмдү ачкан медер болгон. Биз дагы унутпайбыз, эскеребиз. Мугалим агай эже деп күлүмсүрөп.